Сокулуктан 190 квадрат метр болгон жаңы салынган ушул үй плюс 120 квадрат метр болгон швейный цехи менен 92 миң долларга сатылат. Полный курулуш кызыл кирпичтен, туугандар. Түзмө түз ээлер менен байланышасыздар. Видеону жоготуп албайын десеңиздер, лайктан басып сактап алыңыздар. Сатылуучу үй Сокулукта жайгашкан. Сиздер үйгө баруу үчүн центральный көчө, Фрунзе көчөсү жана Гагарин көчөнүн кесилишинен, тагыраак айтканда, Час Пиктен, туугандар, өйдө карай жүрөсүздөр, түштүктү карай жүрүп барып, Ысык Көл деген дүкөндөн оңго бурулсаңыздар, үй жайгашкан, туугандар. Час Пиктен Гагарин көчө менен, туугандар, өйдө карай келесиздер. Келатсаңыздар, жолдун сол жагында Ысык Көл дүкөнү жана мечитти көрөсүздөр. Ошол оң тарапка бурулсаңыздар эле, мынакей, Железнодорожный 4-даректе сатылуучу үйүбүз жайгашкан. Переулок Железнодорожный, 4, туугандар. Жолдун өйдө тарабы, участогунун аянты 7-52, участогунун аянты 7-52. Эң эле чыгыш жери мынакей могул жерден, батыш чек арасы болсо, дарбазаны көрдүңүздөрбү, ошонун аркы жагынан, бүтөр жеринен болуп калат, туугандар. Электр энергиясы, суусу бар, туугандар, природный газ дагы бар, аны киргизип алсаңыздар болот. Көчө тараптан дарбаза, калитка, забор и мына батыш чек ара бул жерге чейин кошуналар, туугандар. Райондун көрүнүшү тынч, жакшы жерде жайгашыптыр. Мектеп, бала бакчалар дагы, мечит дагы мына бул жерде эле бар, туугандар. Мынакей, туугандар, короосуна киребиз. Бул жерде 190 квадрат метр болгон, 2021 жылы салынган кызыл кирпичтен, туугандар, үй 190 квадрат плюс 120 квадрат метр болгон үйдүн арты тарабында швейный цехи. Азыркы учурунда арендаторлор колдонот, андан ай сайын 30 миң сом кирешеси бар экен, туугандар. И дарбазадан киресиздер, ал жагына машина койгонго жай, навес кылып аласыздарбы. Азыр үйдүн арты тарабында дагы бош жер бар, цех жана башка жош жер, аларды да көргөзөм. И бул тарабында дагы мынакей жашыл зона кылып коесуздарбы, азыр черешня багы бар экен. И үйдүн алты жагында моундай чакан террасасы, негизи кирүүчү эшик. Үйдүн кире бериши, туугандар, кире бериштен түз эле кирсеңиздер, чоң холл, мынакей, потологуна чейин ушинтип сонун болуп жасалган. Жана бул холдон оң тарапка карай кирсек, кухня, тамактануучу бөлмөсү, түндүк тараптан терезеси, отоплениянын батареялары, кухонный мебели. И аркы эшикке жүрөбүз, туугандар. Бул жагында душ үчүн бөлмө, ушул мынакей, ушул жака чейин бүтүрүлүптүр, сантехникасы орнотулуптур, кафелди коюп, аристонду коюу керек. Бул жагында отоплениянын котелу, мынакей, котелду карап коюңуздар, көмүр менен жылыткан котел. И газ деле бар, газды кошсоңуздар, газовый котел деле кылып алсаңыздар болот. Кухнядан кийинки эшиктен киресиздер, бул жерде бир спальный бөлмө, мынакей, түштүк тараптан терезеси, отоплениянын батареялары, балдар бөлмөсү мынакей. И андан кийин чоң спальный бөлмө. Негизинен бөлмөлөрү чоң чоң экен, туугандар, караңыздар. Андан ары бул эки эшиктен кирсеңиздер, мынакей, чоң залы, туугандар. Бул жердин пол эле калыптыр, полун бүтүрсөңүздөр, калган жагы мынакей бүткөн, сонун болуп потолокторго чейин бүтүрүлүптүр. Документ боюнча купли продажа, техпаспорт, керектүү документтери бар экен, туугандар. Үйдүн бул, туугандар, батыш тарабынан көрүнүшү. Бери карай жүрсөк, бул жерде толук бүтө элек кошумча курулуш, туугандар. Андан кийин 120 квадрат метр болгон швейный цех азыркы учурда 30 миң сомго арендада, ай сайын кирешеси, туугандар. Үйдүн түштүк тарабын бир көргөзүп кой жайына. Мынакей, бул үйдүн түштүк тарабынан көрүнүшү. Мынакей, арт тарабында ушундай кенен бош жери, плюс сиздер негизги эшиктен жана бул котелго өзүнчө эшик менен кирсеңиздер болот. Түштүк тараптан терезелери, ары жагында забор и эң эле түштүк чек ара. Сетканы көргөзүп кой жайына, туалеттин өйдө жагындагы и ошол сеткага чейин. И бул жагында мындай жакшы салган алма багы. Эми цех боюнча көргөзсөк, цехтин да курулушу кызыл кирпичтен. Биринчи эшиктен кирсеңиздер, закройный стол, үтүктөрү, ушундай чоң бөлмөдө жайгашкан. Ылдый жагы кафель менен бүтүрүлгөн. Андан ары экинчи эшиктен киребиз, бул жакта машинелери. Мынакей, ушундай жалпысынан 120 квадрат метр болгон помещенияда жайгашыптыр, туугандар. Дагы баасы, туугандар, 92 миң доллар. Реальный клиенттер менен саудалашабыз, сүйлөшөбүз дейт. Түзмө түз ээлери менен байланышып, дагы сурооңуздар болсо, берсеңиздер болот. 0706 00 34 24 номери, 0706 00 34 24. Лайктан басыңыздар, достор менен бөлүшүңүздөр, туугандар.